Кала бийлиги башаламан соода менен күрөшүнүн жаңы ыкмаларын сунуштап жатат. Муниципалитет шаар аткаминерлерине эреже бузгандарга чара көрүү укугун берүү керек деп эсептейт. Учурда мыйзамда уруксат берилбеген жерде соода кылган жеке тарапторго 3000 сом, юридикалык жактарга 13000 сом айып чегерилет. Мэриянын мыйзамында бул норма сакталып, айып салууну муниципалдык территорияда, тротуарда, уна токтотуучу жайда, аянттарда, сейил бактарда, маданий эстеликтер менен социалдык маданий тиричилик маанидеги объекттердин жанында туруп, соода кылгандарга дагы жайылтуу каралган.